Кайрат Кыргыз: «Кыйналып калдык баарыбыз эле». Ырчы Кайрат Кыргыз карантинден кийин кыргыз элине, күйөрмандарына кайрылып, жакшылыктарды, ийгиликтерди каалап, жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели деген видеосун бөлүштү. Кыйналып калдык баарыбыз эле, бирок ошентсе да чыдап, карантинди да көрдүк. Эмки да даяр болуп, алдырбай кетели эми. Оорунбаңыздар, аман болуңуздар, алдыга эми, деп билдирди ырчы. Кайрат Кыргыз маданияттын мыкты кызматкери, «Жаштык кез» деген клибинен кийин эпатаждуу ырчы катары элге кеңири таанылган. Маалымат булагы: Заман.kg. Бек Борбиев: «Чиновниктер, силер эл жалдап алган менеджерсиңер». Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ырчы Бек Борбиев өзү өңдүү чиновниктерге кайрылуу жасады. Сиздер илгерки коммунист аткаминерлерди туурабагыла, элден качып, бекинип, көрүнбөй жашап, эл тамактанган кафелерге уялбай бара бергиле, мончолорго, дүкөндөргө баргыла, тартынбагыла, жөө жүргөндөн уялбагыла. Анткени силер заманбап жалпак тил менен айтканда, эл жалдап алган менеджерсиңер. Эң чоң менеджер бул премьер. Элге аралашып жүрөсүңөр, эл көйгөйүн жакындан билесиңер. Эл дагы силерди өзүнө жакын көрөт. Мындайча айтканда, элдин кулу болгула. Тиги акча алып, сени кызматка койгондун кулу экенин деп ойлоп албагыла, деп өзүнүн баракчасына жазган. Улуумун болсо да мейли. Алар ошол системада төрөлүп өскөн. А биз жаңыча ойлонуп, жашап, иштесек болот, урматтуу теңтуштар, деп кошумчалады аткаруучу. Маалымат булагы: Барометр.kg. Ставка койгон оюндар жок болуп жатабы? Анда сага киберспорт жардамга келет. 1xBet букмекердик конторасы аркылуу сен киберспорт менен акча тапсаң болот. Комментарийдеги ссылка аркылуу өтүп, өз утуштарыңызга ээ болуңуз.